Ички иштер министрлигинде Курманайттагы коопсуздук чаралары талкууланды. Депутаттарга иш сапарга чыгууга тыюу салынды. Бүгүн парламентте порно сайттарга тыюу салуу маселеси кызуу талкууланды. Министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Касмалиев Дүйнөлүк банктын аткаруучу директору Беатрис Мазер менен жолугушуу өткөрдү. Бул тууралуу өкмөт билдирет. Маалымдагандай, жолугушуунун жүрүшүндө тараптар эки тараптуу кызматташтыктын негизги багыттарын, ошондой эле энергетика, инвестициялык климатты жакшыртуу сыяктуу артыкчылыктуу тармактардагы биргелешкен долбоорлорду ишке ашыруу боюнча мындан аркы кадамдарды талкуулады. Энергетика тармагындагы өз ара аракеттенүү маселелерине өзгөчө көңүл бурулду. Жолугушуунун соңунда тараптар өнөктөштүктү мындан ары тереңдетүүгө өз ара кызыктар экендиктерин билдирди жана биргелешкен демилгелерди өз убагында ишке ашыруунун маанилүүлүгүн баса белгилешти. Депутаттарга ички сапарларга жана сырткы сапар менен чет өлкөгө чыгууга тыюу салынды. Бул тууралуу бүгүн 4-июнда Жогорку Кеңештин жыйынында спикер Нурланбек Тургунбек уулу билдирди. Биздин 6 отурумубуз калды. Фракция лидерлери, депутаттык топтун башчылары жана комитеттин төрагалары бардык чет өлкөлүк жана ички сапарларды токтотуңуздар, деди Тургунбек уулу. Урматтуу депутаттар, айрыкча лидер фракциялар, депутаттык топтун башчылары, комитеттин төрагалары, сиздерге айтарым, бардык чет өлкөлүк иш сапарларды, ички сапарлардын баарын токтотуңуздар. Эч кимге уруксат берилбейт. Капа болбоңуздар. Керек болсо чакырган тараптан дагы төлөй турган иш сапарларга жөнөтпөйбүз. Себеп дегенде өтө маанилүү мыйзамдар бар, кворум болуш керек. Биздин негизги милдетибиз бул жерде мыйзамдарды кабыл алып иштөө. Андыктан чет өлкөлүк сапарларды жана ички сапарларды 15 күн токтото туруңуздар. Бул сиздерден өтүнүч. Депутат Бакытбек Марипов агартуу министри менен Бишкек шаарынын мэрин Жогорку Кеңеш жыйынына чакырууну сунуштады. 4-июндагы парламент жыйынында депутат Бакытбек Марипов ата-энелер балдарын 1 жана 2 класска киргизе албай жатышканын айтып, тийиштүү жетекчилерди чакырууну сунуштады. Жогорку Кеңеш анын сунушун добуш берүү менен колдоду. Алмаз Акунжанович, мына кийинки жыйынга билим берүү министри менен Бишкек шаарынын мэрин да чакырсак. Себеби мектептерге кабыл алуу боюнча аябай чоң көйгөй жаралып атат. 1 жана 2 класстарга кайсыл мектепке заявка берсең эле места жок, орун жок деп чыгып атыптыр да. Билим берүү министринин зданиясынын алдында азыр толтур ата-энелер турат. Ошол боюнча бир сунуш берет элем. Кийинки жыйынга бир чакырып уксак. Бүгүн парламентте порно сайттарга тыюу салуу маселеси кызуу талкууланды. Депутат Дастан Бекешев чоң адамдар муну көрүүнү өзү чече турганын айтса, Марлен Мамыталиев жалпы эле тыюу салуу керектигин белгиледи. Ал эми өлөкүлүү Аккулу Бердиев порно сайттардын айынан Кыргызстанда балдардын төрөлүүсү азайып жатканын айтты. Жыйынтыгында мыйзам долбоору 1-окууда жактырылды. Марлен Абдрахманович, взрослому человеку может все-таки оставить детскую порнографию, мы должны запретить, согласен. Взрослый человек пусть сам решает, смотреть ему, не смотреть. Под паролем каким-то хотя бы. Мындай кылайлым, баарын эле бирдей запрет кылыш керек деп ойлойм. Ал эми айтып атам го, эми ошончолук эле өлүп баратса таап алат ал. Сиз айткандай эле башка нерсе менен, дагы бир нерсе менен кирип алышы мүмкүн. Но в целом общий доступ болбошу керек деп атпаймынбы? Ну, не знаю, мы пытаемся всех нравственными сделать, а получается еще хуже, да? Мен Марлен Абдрахмановичтин сунушуну колдоймун, урматтуу туугандар. Мына азыр ошо порнографиянын эсебинен айынан балдардын төрөлүүсү аз болуп атат. Илгери порнография жокто биздин ата-бабаларыбыз 15-тен кем эмес төрөткөн. Урматтуу депутаттар. Ошондуктан ушундай нерсени биз жолотпошубуз керек. Бул эч нерсеге сыйбайт. Урматтуу туугандар. Мусулманчылыкка дагы, башкага дагы. Ошо. Мына мусулманчылыкта айтат экен, ошондой нерсени көп көрө берсе унутчаак болот деп. Ошону эске алып коюңуздар. Тез картайып кетет экен. Бишкекте чырдаша кеткен айдоочуну тапанча менен коркуткан киши кармалды. УКМКнын маалыматына караганда 23 майда Карл Маркс жана Суванбердиев көчөлөрүнүн кесилишинде жол кырсык катталып, анын кесепетинен айдоочулар чырдаша кеткен. Бири травматикалык тапанчасын алып жаңжалдашкан кишилерди өлтүрөм деп коркуткан. Милиция аны ошол эле жерден кармап текшерүү учурунда жанынан башкача жыттанган ак түстөгү порошок салынган желим баштык табылган. Кылмыш иши козголуп, күч органдары анын үйүн тинткенде жашаган жеринен 2 мылтык, жарым автоматтык ок атуучу курал жана ок дары табылган.
Ички иштер министрлигинде Курман айт майрамында коопсуздук чаралары жана мыйзамсыз миграцияга каршы күрөшүү маселелери талкууланды. Бул тууралуу мекеменин басма сөз кызматы билдирет. Маалымат кылайык, бүгүн 4-июнда Ички иштер министрлигинин борбордук аппаратында аппараттык онлайн кеңешме өткөрүлдү. Ички иштер министрлигинин башчысы келе жаткан Курман айт майрамына байланыштуу коомдук тартипти жана жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо, укук бузууларды жана кылмыштуулукту алдын алуу максатында милиция кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте иш алып баруусун тапшырды. Ошондой эле аппараттык кеңешменин жүрүшүндө мыйзамсыз миграцияга каршы күрөшүү иш-чаралары жөнүндө маселе каралды. Министр кеңешмеде каралган маселелердин алкагында коюлган талаптарды, берилген тапшырмаларды так аткаруу керектигин жетекчилерге дагы бир жолу эскертти. Ош шаарынын Тилеке Батыр көчөсүндө 12 кабаттуу үйдү салтанаттуу тапшыруу аземи болду. Бул тууралуу мэрия билдирет. Маалымат кылайык, иш-чарага шаардын мэри Жеңишбек Токторбаев, шаардык кеңештин төрагасы Болот Баетов, мекеме ишкана жетекчилери жана жагы конуштан үй алган жашоочулар катышты. Алгач кала башчысы Токторбаев турак жайдын ээлерин куттуктап, шаар тургундарын үй менен камсыздоо мэриянын негизги багыттарынын бири экендигин белгиледи. Ошондой эле учурда муниципалдык ипотека компаниясы тарабынан шаарда 17 көп кабаттуу үй курулуп жаткандыгын, мунун алкагында жалпы 3000ден ашуун үй бүлө турак жайлуу болорун кошумчалады. Сонный болуптур, а? Бакка жакын ба? Ооба. Бисмилла рахман рахим. Ак жол той үйлөрдөн болсун, а?